Тартып ал, болду. Мына Базар Коргон, Карача айылы, Кубат аканын аты. Азыр маалымат берет. Ат өтө жакшы ат экен, ар кандай палбанга жага турган ат экен. Маалыматты беребиз. Кубат ака, кандайсыз? Жакшы, салам. Алейкум ассалам. Бул атыңыз боюнча маалыматты баштайлы. Кайсыл жердин жылкысы, кандай жылкы негизи? Ат учасы. Мен муну майда алгам. Мен өзүм кызык элем, үйүнө барып алып келгем. Өзгөнгө киргизип, чал экен, сатпай алып кетип калган. Курсактык экен. 3 күндөн кийин үйүнө барып алып келгем. Анан ушул багып койдум. Эми ат таяр. Ичине суутуп алса, калла пайчасы, бөйрөк сөйрөгү, чат аяктары өтө жакшы. Менин оюмда ушу жараса. Жарайт буюрса. Жарайт, кудай кааласа, биздин эмелерге ушу. Бул атка өзүңүз дагы ооруган экенсиз да? Ооба. Анан үйүнө барып, издеп табып алып келген экен. Мына май айларында келген дейт, азыр багып коюптур. Бирок өтө коро нерсе экен, 2 кило жем жейт туура ачыкчы. Азыр эки 2 кило арпа жейт ушул атчы. Ошо менен турат. Ушу менен турат. Өзүнүн нарагы күчтүү нерсе экен ушу. Чат аяктары. Өтө жакшы, чаты эмелери келген анан. Бул ден соолугу, буту, колу? Өтө таза. Тазабы? Биз жеринде эмес. Аттын жашы 3 асы экен. 3 асы анык, таза 3 асы. Бою канча чыкты? Бою 1.55 дедиңер го ушу. Мен тартпадым эле, азыр көрдүм аны. Бою 1.55. 55тен кем эмес дейм. Ука, мына бир жылып атып койчу мындай, э? Ордуна мындай буруп койгом эле. Бурдуруп койгом. Ат. Болду. Жок, узак чаппа, узак чаппа. Ат азыр семиз экен. Повороттор кандай экен, укам? Ордуна бурчу, айландыр. Буям жайылам. Үйрү бар. Жол баскан буям жайылам. Негизи үйргө коюлган бекен? Жок, бир эмеге койдум деди. Ручной койгонмун деди. Өзү жакшы кичине деди. Бир үйгө кол менен койгонмун. Кулунан өзүмүкү деди да. Эгесинин номурлары деле бар, эмелери деле бар. Ат ушул. Суу багып койдум, суутуп койсо болчу. Дагы бир ай бар. Мына аттын Багылган жок бирок. Талаага эле минип түшөм, минип чыгам. Курукта бирок. Түшкөндө кое берем. Мына. Мойну, көкүрөгү, Өтө кең. казыктары, төбеленген жерлери да бар экен. Мындай эле. Узак. Бул баасыны канча дейсиз? Канчага коюлат? Баасы жакын эле 400 000 сом. 400 000. Мына. Базар Коргон, Карача айылы. 3 асы азыркы күндө. 400 000 сом. Эми кимге жакса, Баасы деле жакшы эле. Кимге жакса келип, минип, сындап, анан сооданы келише бересиңер, э? Кем болот, ака, Ооба, кем бар. э? Жакшы, соодаңызга береке болсун, ака. Рахмат, рахмат, түшкөпсүз. Ат жакса, ой пикириңерди жазып, биздин каналыбызга жазылып, лайктан басып коюңуздар.